Мекенден алыста ооруга кабылып, кайсыл жакка барууну билбей жатасызбы? Анда бизге кайрылыңыз. Москва шаарындагы мекендештер үчүн баардык шарттары бар, жаңы технологиялар менен жабдылган Медикал Амир аттуу клиника өз ишин баштады. Бизде уролог, хирург, травматолог, гинеколог, невропатолог, лор терапевт, педиатр, стоматолог, дерматолог, косметолог жана УЗИ өз кызматтарын көрсөтөт. Ошондой эле бизде балдар үчүн атайын стоматолог, уролог иш алып барат. Сүннөткө отургузуу кызматы дагы бар. Жаңы технологиялар менен операциялар жасалат. Геморрой, паховая грыжа, атерома жана папиллома лазер жолу менен алынат. Тартынбай келе бериңиздер. Биздин дарек: метро Марино, улица Новочеркасский бульвар, дом 51. WhatsApp жана байланыш номерлер: +7 905 752 42 84, +7 905 750 49 84, +7 967 108 40 84. Клиника Медикал Амир мекендештер үчүн кам көрөт. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жердештер! Баарыңарга белгилүү болгондой эле, көрүп тургандай эле, 3-4 күндөн бери Жогорку Кеңештин аренасында ар кайсы депутаттар миграция тууралуу проблемаларды, көйгөйлөрдү улам улам чыгарып, көтөрүп жатат. Эми жакшы жаңылык десем деле жаңылышпасам керек, Кудай буюрса, 9-сентябрда саат 10:00дө Бишкек боюнча Жогорку Кеңеш ошо бир күндүк күн тартибин миграция темасына багыштады. Эми ал жерде болсо Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Базарбаев Кудайберген Базарбаевич келет экен. Андан тышкары тышкы иштер министринин орун басары, ички иштер министринин орун басары. Ошол жерден көп талкуулар болот. Биз болсо, Кыргыз диаспора кеңеши, өзүбүздүн жааматыбыздын атынан бир нече, тактап айтканда, жети көйгөйдү көтөрүп туруп ошол жака жөнөткөнбүз. Ошол жети көйгөй ошол жерден, Кудай буюрса, көтөрүлүш керек, мекендештер. Ошонун жыйынтыгын күтүп туралы. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Коллегама жооп берип коет элем. Мигранттар маселеси боюнча бул туура маселе, бирок бул маселенин алкагында биздин фракциянын атынан мигранттар менен жолугушуулар болду. Бир жумага жакын чукул барып, баары алып, маалыматтарын алып келдик. Эртеңкиге эмес, бүрсүгүнкүгө атайын жыйын коюлду. Ал жыйындын алкагында болгон бүт кабинет министрликтердин тийиштүү кызматкерлеринин баары чакырылмай болду, жетекчилери. Ошол жерден болгон маселенин баары такталып, андан кийин анан жалпы бир маалымат берип койсок, Тантурбаевич. Баягы баарыбыз эле баягы ар жактан маселени көтөрө берсек, баягы жыйынтыгы чыкпай калат. Себеби дегенде, ошол эле жыйынга сөзсүз түрдө диаспоранын жетекчилери да катышат, онлайн режимде катышмай болду. Ошондуктан маалымат катары айтып коеюн, а кошумча кылып биз жакшы маалыматын беребиз. Рахмат. Андан тышкары болсо, мекендештер, ошол жакында эле бизге ошол депутаттардын бири Жамгырчиев Эмил Эрекич келип кеткен. Ал киши менен бул жактагы Россия Федерациясынын коллегалары менен биргеликте жолугушуп, ошол көйгөйдүн бүт баарында бул коллегаларына, Россия Федерациясында Госдуманын депутаттарына берилген. Алар болсо өзүнүн негенинде ошону карап чыкмак. Ошонун бири чечилгенсигендей болуп атат жана самозанятый статус боюнча, ошол эки боюнча жагы дагы жакшы жаңылык айтабыз деп ишенем. Жакын арада күтүп туруңуздар. Ошо жыйынды көрүп туралы баарыбыз тең. Онлайн трансляция болот экен. Ошондо барып көрүп, катышып, угуп, ошол жерде, менин оюмча, көптөгөн вопростор чечилет деп туруп, ошол, мекендештер, ушундай көйгөйлөрдү тез тез ошо Жогорку Кеңеш менен тыгыздыкта иштешип турсак, менин оюмча, жыйынтык тезинен болот.